Кудай — тирүү Кудай, ал сүйүүнүн атасы. Сүйгөндүктөн бүт жер жүзүн каптап турат батасы. Жер огунан чыгып кетпей, аралыгын бузбай турат жылдыздар ал, анткени Жараткандын кыпындай жок катасы. Уч кыйрысыз кең ааламды анын колу жараткан. Буйругунан куштар учуп, мөлтүр суулар шараккан. Адамзатты жаратаарда окшоштуруп өзүнө, "Мени даңктап, мени сүйсүн" деп айткан. Сүйгөндүктөн сени, мени Теңирим карегиндей сактап турат көз салып. Бир тууганым, суроо берчи өзүңө: сенин сүйүүң Жаратканга канчалык? Кудайымдын жакшылыгын унутпай, кел, тууганым, чогуу эстеп көрөлү. Бизге болгон сүйүүсүнө Теңирдин чогуу бирге ой жүгүртүп көрөлү. Эң башында сен дүйнөгө келээрде энекеңе кубат берип, аман эсен төрөттү. Сени ыңаалап төрөлгөн соң жарыка, сактасын деп периштесин жөнөттү. Калдыбы же калбадыбы эсиңде, сен кичине тай тай баскан кезиңде Кудай сага мээр төгүп таптаган, талай жолу кырсыктардан сактаган. Кичинеңден мына ушинтип төрөлдүң, алты саның аман болуп, акыл эстүү адам болуп чоңойдуң. Сүйгөндүктөн ушунча жылдар бою ден соолукту, күч кубатты тартуулады. Канча ирет кайгыларга чөккөн кезде "Балам" деп мээр төгүп жаркырады. Кечирип канча деген каталарды, тартуулады эң сонун баталарды. Жакшылыгын эч качан аябаган, бир туугандар, ушундай ата барбы? Эгер билсең, ушулардын баардыгы бизге болгон сүйүүсүнүн кеңдиги. Бир туугандар, кандай болду а биздин ага деген ак сүйүүбүз эмдиги? Эртең менен эрте туруп, Жаратканга кол сунуп атабызбы? Жан дилден аны сүйүп, ар күнү тизе бүгүп жатабызбы? Өкүнүп ыйлайбызбы көргөндө кетирген катабызды? Чын эле аны сүйсөк, ал берген осуятты сактадыкпы? Күнөөлөргө белчебизден батпадыкпы? Кызматты сунуш кылса, "Мен эмес, башкалар" деп качпадыкпы? Өчпөдүбү жүрөктөрдө сүйүү оту? Күнөөлөр бийлик кылып алган жокпу? Биз кантип жашап келдик? Өскөн жокпу ичибизде текебердик? Калбадыкпы кул сыяктуу жалданып, убактыбыз агент менен байланып, текке кетип Кудай берген сааттар же калгандар түйшүктөргө арналып? Бир тууганым, Кудай билет жүрөгүңдү, канчалык деңгээлде аны сүйөрүңдү. Алданбай бул дүйнөнүн кызыгына, Теңирге арнап берчи сен өзүңдү. Жаратканга арна болгон сүйүүңдү, аны менен өткөр ар бир күнүңдү. Күнү түнү болуп дайым оюңда Теңир турсун эң биринчи орунда. Айтканынан оңго солго бурулбай, шектенбестен анын баргын изинде. Чебер уста жаратуучу Теңирди талыкпастан күнү түнү изилде. Бул жашоодо болгуң келсе акылдуу, анын сөзүн жүрөгүңө түйгүнүң. Бул жашоодо болгуң келсе бактылуу, эң биринчи Кудайыңды сүйгүнүң.